Таланттуу балдардын эл аралык «Бала чак» сынак фестивалы өттү. Анда республиканын бардык аймактарынан жана Болгария, Казакстан, Каракалпак, Түркмөнстандан келген жеткинчектер менен өспүрүмдөр өнөрлөрүн сынга коюшту. Эл аралык калыстар тобу манас айтуу, аспапта ойноо, бий, вокал, сүрөт тартуу, драма жанрлары боюнча өз бааларын беришти. Достук менен ынтымакты, бактылуу балалыкты даңазалаган фестиваль ар жыл сайын жаздын алгачкы күндөрү өткөрүлөт. Быйыл дагы алтынчы ирет болуп, кызыктуу программалар менен коштолду. Бул сапар Каракалпак менен Казакстандын жаш таланттары мыкты даярдыкта келишкен. Ал эми болгариялык жаш аткаруучу Яница Георгиева көрүүчүлөрдүн өзгөчө сүймөнчүлүгүнө ээ болду. Кыргыз элинин тарыхын, каада салтын таанытууну, чыгармачыл топтор ортосунда маданий байланышты бекемдөөнү максат кылган «Бала чак» эл аралык долбоору белгилүү фольклор жана эстрада ырчысы Кайрат Салмакеевке таандык. Едно прекрасно събитие, на което бяхме. Фестиваль жогорку деңгээлде өттү. Мындай ыр майрамы көп болсун, себеби достук ушундай фестивалдарда бекемделет. Ал эми маданият дүйнөдөгү элдердин ынтымагын бириктирет. Балдар кубануу менен катышып жатышат, аларга ийгилик каалаймын. Иә, бәрі ауызбіршіліктері мол, бір бірімізбен жақсы араласып, танысып, сөйтіп жақсы 5 күнімізді күшті өткіздік.